Эрчат Каруучу азыркы тапта өзүнүн өнөрү менен бир топ көрөрмандарды топтой алган студиябыздын мейманы Рахматали Атабаев. Рахматали, ассалому алейкум. Кош келипсиз. Рахматали, ушул жерде сурообуз чай жөнүндө болсун. Чайды көп ичесизби? Көп ичесиз, тоштомолу. Чайдын көгүнө же карасына? Аралаш жүрөс, көгүн болсо чайкаш жүрөс деген. Аралаш дегенде демек сиз махабат чайды ичип калган турбайсызбы? Махабат чайды тойлорго барганда көп ичесиз. Эй, махабат чай деп калбадык. Махабат чайды эгерде биринчи жолу угаткандар болсо, бул тууралуу да маалымат берели. Бүгүн мен баягы эмне деп койчу эле? Бир карасаң эле саясатчы, бир карасаң эксперт, анан бир карасаң эртөөсү күн карасаң тойдо ырдап жүрөт, ырчы дегендей эме бүгүн эксперт болоюнчу. Махабат чай дегени мисалы үчүн көк чай менен кара чайдын аралаштырып демдегени. Бизди ош жакта түштүктө баткенде махабат чай деп коет. Ошол ошону айтып коеюн дегенбиз да. Рахмат алып коет дегенсиз, набат. Набат алып коет. Жана азыр эми күз мезгилине байланыштуу ичине лимон же болбосо кандайдыр бир жыт бергич чөптөрдү да салса болот эң негизгиси. Рахматали, келиңиз ушундай темп менен бир музыкалык чыгарма аткарбасак болбойт эми? Алып кетели. Жайрагылар мудапрейнанда. Баткен баткен деп калды ошо баткенден Хабибилла Азыретқұлов ағабыздын айлы түн деген чыгармасы аткарып берейин. Жүзүмдүн айдын жел аймалап, жүрөктү салык айланат. Аттиң ай кайрылып келсечи, ай менен сырдашкан махабат. Аттиң ай кайрылып келсечи, ай менен сырдашкан махабат. Жаралуу жүрөктү мас кылып, жанында жүрсөң дем катырып, кечеги кыялдар бүгүн жок, кеткен сит бурган ак бастырып, кечеги кыялдар бүгүн жок, кеткен сит бурган ак сапырып. Чолпондой алолоп үмүтүм, чогумдай кызарат күйүтүм. Жүрөктөр биригип сыр чечкен, кайдасың жылдыздуу айлуу түн? Жүрөктөр биригип сыр чечкен, кайдасың жылдыздуу айлуу түн? Кош бол эмиң өмүр азыгын, боздоп калдың арзу тилектер. Кош болсо да өмүр тагдырын, кош бол айлуу түн. Жасыз билдирели. Рахматали, окууну бүттүңүз. Азыркы тапта эмне менен алек болуп атасыз? Же кайрадан музыкалдык билимди өркүндөтөлү, өрчүтөлү, өсөлү деп окуп атасызбы? Болду окшойтусу, окууну бүттүм. Араң бүттүм. Төрт жылдан бүткөм да башындачы. Анан эми биз башында айылдан келип эле эч нерсени биле эски стоого кире калсаң эле эмнени ойнойсуң деди, аккордеон ойнойсуң. Кызык болот да ошого. Бир аз ойночук аккордеон ойносоң анда
бизге келе калды эле ушундай студенттер ушундайбы тартып эле алып кетишет го анан мени музыка мугалими деген кафедрага киргизип коюшкан да ал жакта аккордеон бар экен ошол жактан үйрөнүп анан ал төрт жылдык экен көрсөчү бакалаврын алып бүтөткөнсүң аны бүттүк бүткөндөн кийин баягы эмне кылам дегенде эле узун жолго түшүп калды элечи эчтеке жок да анан кой кайра окуш керек болуп калды жетпей калды бул жагында ичиңде бир сезимдер туруп калат да мындай жетпей калды уже ушу менен эле бүтүп калабы депчи анан кайра эле ошо искусствого тапшыргам үчүнчү курстан отургам оркестр бөлүмүн бүтүрдүм ошондо жалпы жыл окудум 7 жыл окудуңуз э медакадемияда окуганда эле болуп турсуз да э ошондой эле окугам үйдө атам апамдар дагы сен бүтөсүң бе өзү деп күндөр айтып атышты сен ассистент болуп кайра тапшырган окшойсуң депчи ишенбей э ишенбей жакшы ошол чыгармачыл адам болгондон кийин чыгармачылыгыңыз жөнүндө сүйлөшөлү аккордеонду ошол окуу жайга келгенде ойнойм деп келгем дедиңиз негизи канча жашыңыздан ойноп баштадыңыз кимдер түрткү болду атам музыкадан сабак берет негизи атам музыкант ушу жашында искусствого келип окуп тапшырып баштаганда бир ай окугандан кийин чоң атам алып кетип калган экен да анда баягы илгерки кишилер колхоздун маалын баккан экен жылкычы болгон экен да чоң атамчы анан келип ошол жактан окуп чубак сатаевтер менен чогуу окуп жүргөн экен да ошондо анан келип айылда жылкы караң эч ким калбай калды да анан алып кетип калган экен кийин жүрүп жүрүп анан кийин атам ошо өзүнүн ичиндеги баягы жетпей калган мен жетсин деген ушинтип ушул жака алып келип тапшырткан да искусство деген Бешиналиева деген университет бар ошого тапшыртам деп атайын алып ушул жака киргизген мен азыркы тапта окууну бүттүңүз эмне менен алек болуп атасыз окууну бүттүк байкашыбызга караганда оркестрдардайсыз э бишкек шаардык мэриясында ошол жакта иштеп атабыз оркестрда солистмин жакында эле искусствого дагы жумушка киргем ошол жака искусстводо эмнеден сабак берип атасыз кайсы багыт боюнча актерский мастерство жагындагы немелерге студенттерге вокалдан жакшы ушул актердук чеберчилик боюнча сизге жаш балдарды же болбосо окуучуларды дайындаганда оорчулуктар жокпу ал жакты билбейм негизи мурда деле мындай окуп жүргөндө деле иштеп келгем негизи анан көнүгө эле болуш керек студенттерди билбейт экен бирок окуучуларда сабак берип эле жүргөм да демек өнүм иш эле атат сизге ооба эң жакшы айттыңыз бул атамдын ичинде көксөп калган максатыны мен ишке ашырдым деп сизди балким атаңыз түрткү берип сен ушул университетке ушул окуу жайга тапшырасың дегенде сиз балким башка кесипти тандап кетерсиз рахматали ким болот эле эгерде искусствого келбегениңизде мен өзүм башка чөйрөдөн көрө албайм деңизчи такыр элечи мындай мен ойлой берем башка окууга тапшырсам бир жыл араң окуп туруп анан ассистент болуп кетсем ошол жактан чын эле ошол боюнча эле жок болуп кетсем бир мезгилде атам деле айтып жүргөн үйдөгүлөр эми немени аккордеонду мындай эле үйрөнүп алдың бир аз билчимби ошондочу комузда анан негизи комуз аккордеон дегендерге мен такыр кызыкпайт болчумун башындачы такыр кызыкпайм жүрө берет болчумун да эмне менен жүрөм билбейм бирок ошо окуп эле жүрө берет болчумун анан атаман айылдын окуучулары келип мындай комуз үйрөнүп ушинтип кетип калышчы да анан эмнеге мен үйрөнө албайм деп анан бир мезгилде комузду алып алып үйгө келип черткилеп баштап атпаймынбы мынтип элечи билбейм эчтекесинчи кармап эле мынтип атсам анан бир жумадай окшоп жүрдүм анан чоң энем айтып калды атама могу балаңа деле үйрөтүп койсоң болот кичине деп кызыгуусу болуп калган ошентип анан атам ошондо кичине көрсөтүп үйрөткөн да башында комуз үйрөнгөм ошентип анан кийин аккордеон гитара болуп атып эле анан баягы бир мезгилде 10-11 класстар уже гитара кызыгы болуп кетти го бүт балдардачы ушундайбы ошол мезгилде гитараны бир жыл үйрөнгөм талайбек турмановдун назирасы биринчиден назира башталат анан издей берем таанышыден деген ырларды баштайсың ошолорду үйрөнүп үйрөнүп анан уже кызыгуу гитарага көп негизи эле жок экен менде азыркы тапта аккордеондо анан комузда кол ойнодосуз э ооба комузда дагы чыныгы комузчулардай даскан комузчуларда ойнодосузбу же өзүңүздүн жөн гана кызыгуу менен эле үйрөнүп койгонсуз мен баягы комузду чыныгы профессиональный черте албайм баягы ал черти үчүн баягы нотасы менен окуп анан үйрөнүш керек да мен мындай өзүм үчүн эле да жашыл тойлор барганда же болбосо ала калып мындай ойной аласыңбы деген ала калып ойноп койгонго эмем жетет да дараметиңиз э мындай негизги мисалы алып караганда казакстандарда мисалы ушундай бүт баары домбура ойнойт да негизичи ырчылардын баарында эстрадаларды карасаңар деле бүт баары домбура ойношот да анан кыргызстанда деле негизи ошондой болуш керек деп ойлойм да мен ар бир ырчымын аткаруучумун деген
Колуңузду ойнотуш керек. Кыргызстан бир бир аспабын ойнош керек да негизи. Жакшы. Анда келиңиз дагы бир чыгарма болчу. Рахмат аа. Бир чыгарма калай. Маткенге барып келдик. Эми Ошко барып келели. Түмөнбай колдош багасынан да Ошто неге сен сагынбай жүрөсүң деген чыгарма каралды. Ostun tapkam, mağa çağıp münüzün. Estin gitpet, maçırım tal bir özün. Tağdır seni, bir gör gözür dep gelim. Dayının çoğun. Sen sağınbay jürösün meni nege sen sağınbay jürösün Рахмат Али, ушул жерде көпчүлүк учурда сиздин ушул чыгармаларды аткарууңузга көз чаптыра турган болсок, улуу муундагы агайларыбыздын чыгармаларына көбүрөөк басым жасайсыз да, бул сиздин тандап алган жолуңуз ушундайбы же үнүңүз ошондой? Үнүңүз ошондойбу? Жок, негизи аккордеонду кармап өскөндөн кийин бүт эле эскирларды жаттап каласың, кичинекейиңе эме элечи. Бүт эле ошо Асан Калы Керимбаев, Рыспай Абдыкадыров ушулардын ырларын ырдап жүрүп эле анан жаштардын ырлары буга же түшпөйт да. Ырдасаң окшошпойт деген. Өзүңүз ырдагыңыз келбейт э? Анан ошо боюнча эле калыптанып калдык да. Улуу муундагы ырларды да билем. Башка жерге барып мындай тойго барсак деле, концерт көрсөк деле ушундай ырларды ырдап жүрөбү эле. Эркин ырларды ырдап көнбөппүз да. Мындай малайжан ырларды ырдапсы. Бүгүнкү тема тууралуу да сурайлы эмес сиз, Рахмат Али. Бүгүн биз билбей туруп адамга бир жакшы сөз оорууну дарылайт деген сөз теманы алганда сөз кылып атабыз. Ошол жакшы сөз же болбосо жан дүйнөнүн жарчысы эмес, жан дүйнөнүн бактысы жөнүндө сөз кылып берсеңиз. Йоо, так койбойм. Айтып койбойт. Анын билген даярданып келмекмин. Эми жакшы сөз негизи жакшы сөз жан эргитет дегендей болуп. Көпчүлүк адамдардан мисалы бир жакшы сөз угуп калсаң жүрөгүң жылып жөнөкөй эле бир мисалы ырдап атканда ой сенин үнүң аябай сонун экен дегенде негизи эле биз чыгармачылык адамдардын баягы жан дүйнөсү аябай назик болот го. Болор болбос нерсе кээ бирки кыздарга караганда мындай жөнөкөй кыздарга караганда чыгармачылык адамдардын мындай балдардын жүрөгү аябай назик болот да мындайчы.
Siz ошондой окшойсуз. Жан дүйнөсү аябай назик болот. Болор болос нерсеге ойлонуп, мындай болор болос нерсеге таарынып, ушундай нерселер болот да анан. Ошон үчүн мындай биздин чыгармачыл адамдарга мындай мактоо анандай сүрөп турган адам болсо, аябай мындай көтөрүлгөнгө кете да болчу мындай сен моундай эмеге чыктың деп бир адамдар мактоо сөзүн же болсо ушундай жакшы сөздөрүн айтса, сизге шык берет. Өзүнө шык берип, мындай чыгармачылыкка дагы мындай туура жол коюп, кайрадан талпынып, ушундай нерселер болот. А өзүңүзчө ошол адамдарга жакшы сөзүңүз арнагандардансызбы? Ооба, мен ар дайым арнайм. Же дайым эле конфликтке барып же болбосо ошентип жүргөн. Мага негизи ошол жагат, ошентип айтсачы өзүмө дагычы. Бирок мен дагы айтканды жакшы көрөм да ошондой нерселерди. Жакшы. Рахмат Али, анда соңку чыгармалардын бири болсун, мүмкүн болсо улуу муундагы биздин аталарыбыздын Асанкалы Керимбаевдин же болбосо Рыспай Абдыкадыровдун ырларынан өзүңүз көп аткарып жүргөн, сиздин жакшылык тойлор барганда, концерттерге барганда угармандар, сиздин ушул аккордеон ойлооңузга ушунчалык ашык болгондор көп суранган чыгармадан болсо бирөөнү аткарып берсеңиз. Андарда берени. Мен Рыспай Абдыкадыровдун аткарып берени да. Жаз менен келип чалынган жанында турсам чайдарым үн өзгөрүнү сен ала келген көлүмдүн ысык демидир сан ойго бүгүнде бербей турсам ойго бүгүнде бербей турсам төгүлүп мезгилди күткөн манайы күздү кыял кеч мумайым жаныган үмүттөр үзүп шоктуган чейин жаштык делимиз келгиндер өтсөгө кирим жеке таң менен сагынчым толкуп толкунга болдым жан жолдош түшүктүн өмүр түндүгүн алыс болбосо мендеги шоктуган чейин жаштык деле көлдү сагынган жанмын сага окшош мен дагы көлдү сагынган жанмын сага окшош баракелде ырасыз билдирели рахмат Али таңертең келип бергениңизге сизге терең ыраазычылык жасап жаткан ар бир ишиңизде ийгилик болсун буюрса сиз окутуп жаткан студенттер окуучулар кыргыз искусствосуна салымын кошкон улан кыздардан болуп жетилсин деген тилекти айталы сизге чоң рахмат рахмат